Түмөнбай Колдошов агайыбызга эфирден пайдаланып, чоң дагы бир жолу ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Агай бизге көп жакшы нерселерди үйрөттү, үйрөтүп келатат. Анан дайыма айтат: «Тилекмат, бул чыгармачылык деген бул оңой дүйнө эмес, ошо менен бирге эле бул аябай жоопкерчиликтүү, эмгекти талап кылган нерсе. Сен ошон үчүн репертуар жагынан өзүңдү таптап, өзүңдү тарбиялап, үнүңдү тарбиялап, адамдарга болгон мамилеңди тарбиялап, ошондо гана сен өсөсүң, алдыга жыласың, ошондо эл сени сүйөт. Ошон үчүн элди сүй, чыгармачылыгыңды сүй, өнөрдү сүй, өнөрүңдү кор кылба», — деп айтып келет. Түмөн байке сүйлөп аткандай эле угуп атам мен. Келиңиздер эмесе, 2012-жылы жазылган бир обонум бар, Зайырбек Ажыматовдун сөзүнө жазылган «Кечигип кездешкеним» же болбосо «Бишкектен кездешкеним». Кабыл алыңыз. Кечигип кездешкеним, көксөтүп дегдеткеним, кош тебе, кош тебечи, коштошкум келбейт менин. Кош тебе, кош тебечи, кош тебечи, коштошкум келбейт менин. Ак шоола чырагым ай, асылба тумарым ай, эрмегим элесиңден кайрыба сурарым ай, эрмегим элесиңден, элесиңден айрыба сурарым ай. Эми өзүнүн стилинде. Адашсам ай таладан, атыңды кайталаган, таштасаң жалгыздыкка, мен кайда, кайда калам? Таштасаң жалгыздыкка, жалгыздыкка, мен кайда, кайда калам? Кечигип кездешкеним, Бишкектен кездешкеним.